Бейиш ээлери Аллах субханаху ва тааланы көрөрү анык деген акыйдабыз бар. Ошого айтат: бейиште бейиш ээлери Аллах тааланы көрөрүнүн анык экендигин айтууну каалады. Акыйкат ээлери Аллах тааланы көрүүгө болоруна акыл жана накыл, Куран, сүннөт жана ижма менен далилдер келтиришти. Далил бар биздики. Курандан далил. Роббубуздун китебинде: Аяттын мааниси: ошол күнү жаркын маанай жарык жүздөр Раббисине карашат деп айтылган. Эгер назар сөзү, мына жерде карагыла, араб тилинде назара деген этиш бар. Назара янзуру деген, бул карады. Бирок бул этиштер кээде кошумча үчүн назара иля деп айтылат, карады буга.